Айылда таза суунун жетишсиздигинен улам айыл тургундары өз күчү менен суу чыгаруу демилгесин көтөрүп чыгышкан. Биз келген Нарындын Жергетал айылында 15-чи үйгө суу чыгаруу иштери жүрүп жатат. Канча жылдан бери таза сууга жетпей жүргөн жергиликтүү элдин кубанычында чек жок. Айыл жеринде суу түтүкчөлөрүнүн эскилигинен оңдоп түзөө иштери бат-баттан жүрүп турат. Мындай учурларда суу токтотулуп, айыл эли Жергетал суусун пайдаланууга аргасыз болушат. Биздин айылда эми таза суу маселеси аябай эле көптөгөн көйгөйлөр жаратып келди ушул убакытка чейин. Көп жылдардан бери эми така ушул жаңылтылаптын тургуну болгондон кийин така жашайбыз ушул жерден. Бул айылда болсо өзүнчө колонка бар болчу. Ал колонка кээде иштейт, кээде иштебейт. Могу жерде чоң суудан ичкенге туура келет. Көпчүлүк ошо чоң суудан ичип жүрдүк. Мисалы үчүн ал чоң суу таза эмес, өйдө жагынан мал кечет, ат кечет, ит кечет дегендей. Жогору жагында да айылдар бар, алар туура эмес оокаттарын жууйт. Ошондой эле ичип жүрдүк, анан ушуга чейин көйгөйдү көп эле жаратып таза сууга зар болуп эле жүргөнбүз. Ушундай шартта жергиликтүү эл ичип жаткан суу бир топ ооруларды пайда кыларын адистер айтып келишет. Маселен, элеттик медайым биз келген ФАПка жугуштуу оорулар менен кайрылгандар көп болорун айтып берди. Бардык эле айылда таза суу бул менен камсыз болушу туура болмок, анан эми кээ бир жагдайларга байланыштуу ушу кээ бир айылдарга таза суу жетпей атат. Эми кир суулардан мисалы үчүн жана каналдардан, арыктардан, чоң суулардан ташып ичкен күндөр болот кээде. Суу токтоп калган кездерде, ар кандай авариялар болгон кездерде ошондой суудан ичүүгө туура келип калат да. Анан ошол кир сууларды негизи колдон келсе колдонбой эле койгонубуз туура болот да. Себеби ал кир суулар ичек агарынын ооруларын алып келет, жанагындай денеде ар кандай аллергия жараттарды пайда кылат. Көп эле адамдар ушу көбүнчөсү ушу сарык ооруларын алып келет да. Ошол суунун таза болбогондуктан, ушу кир суу пайдаланганыбыздан ошо организмге көп эле залакасын тийгизет да кир сууларчы. Айылдагы таза суу көйгөйүн ушул айылдын тургундары өз алдынча чечүүгө бел байлашкан. Жолдошбек Кадыров түзгөн топ 40-50 метр тереңдикте жер казып суу чыгарып жатат. Бизде суу жок. Советтер союзунда курулган мурунку эски проводтор неме суу таза суусу бул иштен чыккан да. Эч агачтан чыгып калган. Биякта такыр суу жок. Мынакей мен ушул жерге көчүп келип жашаганыма 18-20 жыл болду. 20 жылдан бери сууну ташып ичибиз. Суунун муктаждыгынан келип чыкты да. Суу чыгаруу демилгебиз. Биздин ушул азыркы кастырганыбызга 4 адам бар. 4 адам биригип 43 метрден суу чыгардык. Анан ар ким шартына жараша ушул биз алып келгенден кийин биздин айылдын тургундары шарттарына жараша экиден биригип кээ бирөө жалгыз ушундай кылып чыгарып алып атышат. 30 метр 40 метр кастырып чыгарып алып атышат. Алгач демилгелүү топ жерди колго казып баштап, бирок 12 метр тереңдикте казган жерде суу чыгара алышкан эмес. Ушундан улам алар бул жаатта иш алып барган адамдарды издей башташкан. Бул адамдарды көп издедик. Акыркы 2 жылы издедик. Көп кымбат чыгарышат экен. Кымбатына биздин өзүбүздүн бюджетибиз туура келбей ушуга келдик. Анан ушул балдарды интернет булактарынан таптык. Баткенден келип чыгарып берип атышат. Ошо биздин чөнтөгүбүзгө туура келген бааны айтышты. Ошонун негизинде анан чакырып келип ушул балдар суу чыгарып беришти да. Жолдошбек агайдан узуп түшүп ошол аркылуу келгенбиз Жергетал айылына. Канча убакыт болду келгениңиздерге? Келгенибизге 2 ай убакыт болду. Ошол келгенден бери 15 үйдөн суу чыгардык. Бул суу өзү 40 метр неме болду, казылды. Анан суунун немеси 20 метрде экен. Анан ошол 20 метр болгону менен баары бир 20 метр бирок запас болуш керек да. Суу чыкканы менен может 1-2 жылдан кийин суу тартылышы мүмкүн, бир 3-4 метрчи. Ошонун эсебинен запас кылып коюшат. Мынакей бул жаз суусу чыгарып алдык. Техниканын жардамы менен 43 метр тереңдикте кастырдык бул сууну. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай мындай таза суу чыгып атат. Кудай буюрса эми ушул сууну текшертебиз. Лабораторияга барып ичкенге канчалык деңгээлде жарактуу,
şunu laboratoriyadan ötkörüp taza olup kalsa o da büyüse. Şu suunu şu yerde turgundar içkenge özüstü gerektiği koldan olsa. Bence mundur taza su olup çıkıp kala turan olsa bizim muhtaçlığı, su olan muhtaçlığı toluk çeşiletti. 2600 kalkı bar. Narının Жергетал айылында союз вагында орнотулган суу түтүкчөлөрү иштен чыгып, таза суу айыл элинин көйгөйлүү маселесинин бири. Жергиликтүү бийлик ар тараптан долбоор жазып, бул көйгөйдү чечүүгө аракет кылып келет.